Мына жазды, сууну куйганда экөөбүз куйдук атайын. Э, Абдылда. Иә. Ал өзү ошону көрмөк мурда элечи. Э, биз да кеңпейил экенбиз, мындай ойлосок. Чыдап жүрдүк да. Канча бир жыл чыдадык го. Ушундай адамгерчиликтүү экенбиз, э. Э, үчөөбүздөн бирөөбүз эле зам аким кылып алып койсо? Ал анда жөн эле оокатыбызды кылып жүрө берип болчу, туурабы? Э, мындай кылабыз. Дагы эле үчөөбүздүн бирөөбүздү койбой турган болчу болсо, кайра эле келсе, кайра эле сен жазасың, кайра эле биз сууну челектеп челектеп куябыз. Конечно. Э, Абдулла. Мына, мисалы үчүн, сен аким болсоң, болбойбу? Ким айтат мага? Э, сага болбойбу, сага? Жок, болот, эмне болбойт экен? Мына бул татынакай эле болуп турбайсыңбы? Ооба. Туурабы? Же мына мен деле жарай берем акимдикке, мына. Же сага болбойбу? Эмнеге болбойт экен? Э, еще как болот, э, мына кебетесин караса, э, өң десе өң бар. Э, чач саал немерээк болуп атат да ошо. Ну, бирок сакалды алып койсо эле өзү болуп жатып калат. Болот, болот, эмнеге болбойт экен? Конечно, болот. Ушундайлар иштеп. Бирок эч ким мындай ойлобойсуңарбы, эй, балдар? Бизди эч ким койбойт мындай аким кылып. Эмне үчүн? Буга акча жетпей атпайбы? Акча болуш керек. Азыр акимдерди, акимдик орун керек экен. Жок деген. Менин угушумча да. Ошондуктан мына жерде азыр үчөөбүз карта ойношубуз керек да, 10 миңден коюп туруп, ким утуп алган аким болуп кала бериш керек. Эй, туп туура. Мен апарып бериш керек да. Туп туура. Ошондо үчөөбүз да бири бирибизге капа болбой жок. Туура. Капа боло албайбыз. Туп туура. Э, туура. Мына. Азыр бир аким 30 000 сом. Туура. Баасы ошол эле. Проба ойнойт, проба. Так. Э, бирок кимибиз аким болуп кетсек дагы, калганыбызда көз сала жүрмө. Э, конечно, биз деген досторбуз да, кантип. Ушунча жылдан бери бирге иштеп, эки туз ойнобойдубу бе? Жок, үч туз, үч корова болду. Да? Эки туз барса керек, э. Так. Да. Да, биз угуп атабыз, да. Я. Эй, мен ыраазыкмын, ооба. Я. Ой, конечно. Ооба. Ой, конечно, аткарабыз, аткарабыз. Ой, колдон келет, конечно, келет. Ой, рахмат, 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 рахмат. Эртең сөзсүз барам. Конечно, барам. Макул, макул, макул. Поздравляю! Э, мурда эле ушинтип агайдын өзүн коюп бербейби дейм да. Мен канча жолу айттым, Рахман жана акам иштейт, ушуну коюп бергиле деп. Туурабы? Бул жер акимиятпы же картаканабы? Э, карта ойнойбуз, иш кылабызбы? Менин менен кара жерге. Эртең менен балдар чөнтөгүмө салып коюштур да үйдөчү. Э, мен сага дайыма айтам, картаны алып келбе, алып келбе деп. Алгас болсо, мынакей. Алып келбе десем эле, күндө эле картаны алып келип алып, менин менен кара жерге сен. Иште, кабинетте бул. Так. Вообще-то, Жамбыл, сени иштен айдаш керек э. Эй, да буну айдаш керек болсо, айланайын. Э, өңүн карасаң, өңүн, айланайын. Э, ушунун колунан жакшылык келеби, айланайын. Э, карасаң, карасаң, сеткадагы эле маймыл. Мына, э, айланайын кудай, пү, баягы ооз кылбасын го, айланайын. Э, ушунча жашка келип, ушундай өңү суукту биринчи жолу көрүшүм. Абдылда, э, сен кыпчырбай жөн эле тургун. Мени иштен айдайбы, коебу, Рахманжан акам өзү билет. Э, айдаш керек сени, айдаш керек. Э, ким гарант болот эртеге бул мени да жазбайт деп? Жазат, жазат. Сизди да жазат, керек болсо мени да жазат, сизге зам болгондон кийин. Сен бакылдабагын. Мен бакылдабайм. Ошол бакылдап мага жардам бербесе, мен айтпайм. Болду. Эч кимди жазбайм мен. Сен айдатып бар да. Өзүм угуп атам. О, агай өзү угуп атат. Я. Жок, мейли. Мейли, мейли, мейли. Камчы бар, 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 бар. Бар, бар, бар. Эй, сен болбой калдыңбы? Алло. Саламатсызбы? Камчиев угуп атат. Я. Ишенич көрсөткөнүңүздөргө чоң рахмат, чоң рахмат. Демек, эртеңден баштап ишти баштайбыз анда. Бүгүн эле макул, бүгүн эле баштайм анда. Бүгүн азыр баарынан отчет алып, неме даярдатып. Макул, макул. Да, макул. Чоң рахмат. Атаң урайын десе, айтам мынау көк мээни ким койду деп. Мен менен кара жерге бере. Эй, кайсы бетиң менен ушул жерде отурдуң, я? Эй, мына креслого отуруш үчүн акыры бет керек го, айланайын, я. Абдылда, мен өзүм деле мындай неудобныйраак болуп отурдум отургандачы мындай. Ой, айланайын, эй, эй, сен мына жерге отурганда мен мына теп аттым го. Эй, сага жарашпайт экен, тур, тур деп аттым го, айланайын. Не, балдар, Эң менен кара жерге. Давай, азыраак сүйлөйлү, ишти баштайлы. Ишти башташ керек. Ишти башташ керек. Да, биринчи а дегенде ишти баштоордун алдында жакшылап жуунуп алыш керек. Ооба, кирдеп кеттиң сөзүңүз дагы. Тазаланып алыш керек деп атам да мен. Так. Шаш баштан. Ар кандай ишти өзү мусулманчылыкта жуунуп алыш керек. Так. Сен барып бүгүн саунаны даярдатып, массажисттерди даярдатып, барып неметип койгон, э? Эй, барчы, айланайын, айкалай чуркабайсың, айланайын. Ой, болбойсуң, эмне турасың? А сен болсо мага Көзүң менен кара жерге кире. Сен Эй, өлгөн буканын көзүндөй болуп эле жалдырап эле тура берет. Же айбан эмес, же адам эмес. Иштен айдаш керек муну. Туура. Өзү мынабу бети калың адамдардын колунан жакшылык келбейт өзү. Ооба. Туура. Жок, мындай да, кээ бир беттер болот да, калың болгону менен нормальный болот да, мындай эле. Жок, мындай өзүм илгертеден кеп бар да, мындай жоон жолпу адамдар, бети калың адамдардан колунан киши өлтүрүү келет, ушундай бир орой болушат. Ооба, бирок сейрек сейрек жакшы беттер чыгып калат ошондон, айтып атпаймынбы. Ушундай болот. Илгертен эле билинет, баардыгы туура адамдардын. Мынуну карабайсың, мен бетин кара, көзүн кара, айланайын. Жок дегенде көзү сәл мындай чоңураак болбойбу? Сен болсо азыр көп сүйлөбөй, мага неме, жакшылап машинистке таап койгон. Так, тамам. Орусча билсең, кыргызча, англисче билсин. Так. Давай. Тамам. Төрт тилди билген татынакай, симпатичный, кудду өзүңүздөй бир секретарша мен табам. Сен табышың керек ошону. Ооба. Бул сага биринчи поручение да, давай. Ооба. Так. Алло. А, Камчиев угуп атат. Я. Менин кандидатурам өтпөй калдыбы? Кечиресиздер. Мейли, неме. Ким? Абдылдаев Иманкуловпу? Бар ушул жерде. Да. Рахмат, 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 рахмат. Айттым мен бул көкмээлерди ким койду деп. Рахмат, рахмат. Ишенич көрсөткөнүңүздөргө миң мартаба рахмат. Актаңыз качан? Же эми кабинети жок эле үйүңүзгө эле барбаймынбы? Жеңеме мындай белек бечкеге алып дегендей. Эми ишеничиңизди актайбыз, аксакал. Ишенич көрсөткөнүңүзгө миң мартаба рахмат. Мейли, мейли, мейли. Калган сөздү ушу сиздин үйдө сүйлөшөбүз. Болуптур. Так. Жамбыл Камчиевич, саунаны даярдап, немени Жок, буяка неметип кеттим, неметип. Аябай жакшы иш болду, мындай жарашат экен өзү дагы. Куттуктайм, куттуктайм. Мен өзүм айткам, начальник деген мындай семизирээк болуш керек деп айткам. Так. Эми кеп мындай, балдар. Бу анча мынча кадрларды кетире турганы бар. Туура айтасыз, туура айтасыз. Сырттан алып келе турганы бар. Туура айтат. Туура. Анан колдон келбегенден кийин бири бирибизге мушайт кылбай келишибиз керек, укелерим. Туура айтасыз, туура айтасыз. Жамбыл Камчиев эстүү жигит, өзү эле кетип калат азырчы. Кетеби? Кетпесе кетиребиз. Ha, мына туура сөз. Кетпесе кетиреби. Бирок я көрүп калсаң өзүң дагы мындай чоңураак болуп кой. Укам, отур, укам. Бу негизи мен ачыгын айтып коеюн, укам. Бу сенин өңүң мага жакпайт, чынын айтыш керек. Аксакал, менин өңүм өзүмө да жакпайт кээдечи. А бу башка сөз. Ошон үчүн колдон келбегенибиз капа болбой, ал да улуу урматтуу Иманкулов өзү угуп атат. Апа, үчөөбүз тең болбой калдыкпы? Неме айттым, бу кандай болуп калды? Биздин арабызда ылайыктуусу жок эле дедим мен. Жок, капачылык жок, жок. Сиздер айткан киши болот да. Мейли, мейли, мейли. Жок, капа болбо, мейли, мейли, агай, мейли. Атаң, нозурай, бу бизди шылдыңдаган бирөө бар. Бар да. Главный, акча жок болуп атат, акча. Ошон үчүн давай картаны акырын до конца ойноп коелу. Давай ошондой кылабыз. Неме? Эй, баары мындай кылабыз: баары бир үчөөбүздүн бирөөбүздү аким кылып коймой сайын, мейли жалаңкычы келсин, мейли желмогузу келсин, чогуу туруп. Ал үчүн ынтымак керек. Достук керек. Достук керек, эч кимден коркпош керек. Биз азыр Мейли чечкен бир Биздин ынтымактарды бузуп кое жаздашпадыбы? Эй, бир кресло үчүн жанталашпашыбыз керек. Конечно. Ынтымак керек. Любой келсин, керек болсо. Эмне болуп кетти? Жүгүр сен. Сен бери бар. Сен эмне карап турсуң? Ал тигини. Эмне деген мынау? Отур. Тур. Жылдырма аны. Тур. Отур. Тур. Эле, сен кимди айдаган атасың, я? Мен Сени ким отур деди? Отур. Сен тур. Менин атым Рахман. Жакшы экенсиң, Рахман болсоң. Так, жигиттер, мындай. Так, бул жер избиркомбу? Жок. Кечиресиздер, жаңылышып калыпмын. Аракет жанагы. Жанагы аракет. Атаңдын башына кеткен. Ой, жүрөгү жок. Эй, чурка десе эле чуркай бересиңби? Эй, жок дегенде сурап койбойсуңбу каяка деп? Ошол айтам да. О, мен менен кара жерге сен. Мен Бак калем. Тиякта машинасында бирдеке калган окшойт дедим да. Тигини кара, тигини кара. Ушундай 200 кишини көрө элекмин мен. Мен менен кара жерге, эй, жаңы эле сүйлөшүп атат элек го. Эмне коркосуң? Эмне коркосуң сен? Я. Эмне коркосуң? Желмогуз бекен, эмне коркосуң? Я. Мен коркконум жок. Эй, мендей эле болбойсуңбу, я? Эмне кылдың? Эй, мага келип туруп, тур деди эле, отуруп алдым мен. Отур деди эле, туруп алдым келип туруп. Эмне коркосуң? Менчи, мен. Мага келип алдыма бутылка менен тигини тияка алып барып койду. Өзүң алып барып койду дедим мен сага. Ооба. Эмне коркосуң? Өзү Эмне барып коркосуң? келди. Мен деле корккон жокмун. Мен деле чуркап баратып ойлодум да, эмнеге чуркап баратам деп чуркабай койдум мен дагы. Эй, айлалайын, эй, Бет деген жок мында. Ушул бир кресло экен, э. Ошол үчүн эле улап-улап эле эмне бетиңди алмаштырасың? Бул ким экен Я, ой, жөн эле темселеп эле жүргөн бирөө экен, жаап кой таштей. Адашып жүргөн бекен? Жаап кой, жаап кой. Ар кимиси келип алып берди. Ойланайын, Кудай, Бет мына деген киши жок, болбойт. бет. Жок. Эгер бул аким болуп калса, өлдү, өлдү. Аким болбой эле бул сат берди. Бар, бул жаман экен. Экөөбүздү жөн сатып койду. Ой, бар дем айланайын, бар, иш жок, иш жок. Аким келгенде келесиң, барчы айланайын. Барбайсың эле, биз азыр арак ичебиз. Мунан эмне келдиң мунан? Хвост алганы келдиңби? Буга неме сантехник алганбыз, электрик алганбыз десем деле болбой илешип келип атат. Ой, барчы балекетиң алайын, эй. Ой, кийин келесиң. Азыр бизде аким жок. О, аким жок келгенде. Табансыктай болгон атаң, нозу. Барбайсың. Мен ушул жака атайын ошо аким кылып жиберди эле. Мен ошон Аким кылып жиберди? Ким, абай? Сенсиби? Ора, лай. Кандай? Жакшы, жакшы. Багыбыз бар экен. Мына демократия деген ушу. Биз сүрөт момунту чиновниктерди алып келбей эле, мокпойтуп эле боорсоктоп алган эмен. койсо болот экен. Жарашат экен. Жарашканын, жарашканын кара. Данектей болуп жарашат. Симпатичный экенсиз, метиссиз го дейм, э. Аксакал, сизди келет деп биз бул жерде. О, даярдык көрдү. Койду союп. Жок, мен акчасын мен бердим, э. Арактарын мен алып. Ошондой кылдык. Жок, азыр. Чоңунан мен даярдаттым. Күтүп атканбыз, э. Азыр дегенде мындай таанышалы, иш жөнүндө. Жок, сиз мындай кыласыз. Иштеген жумуш иштеп качпайт. Сиз деген азыр самолетто кыйналып келдиңиз. Чарчап келдиңиз. Кыйналган жокмун. Сизге кыймылдаганга болбойт. Сиз эч жака кыймылдабайсыз. Сиз ушу отуруп алып эле иш кылып кете бересиз. Биз айтып кете беребиз.